Бүгүн Каракыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн жана эгемендүүлүктүн 33 жылдыгына карата өлкө аймагында ачылган ишканалардын арасында социалдык объектилер дагы ачылды. Жалал-Абад шаарына караштуу номер 30-чу Фурхат орто мектеби дагы 624 орунга ылайыктуу болуп бүткөрүлгөн. Аталган билим уясы онлайн ачылыш жасалган мектептердин катарын толуктады. Мектептин курулушу 1985-86 жылдары башталган. Эстер кулагандан кийин курулуш иштери токтоп калат. Андан кийин 2017 жылы Кулжа жоопкерчилиги чектелген компаниясы 54 миллион сомдон ашуун тендерге утуп алат. 2017-2018 жылдары мектепте иштер кызуу жүрүп, 2020 жылы жумуштар солгундаган. Кайрадан 2021 жылдан баштап курулуш иштери жанданып, бүгүнкү күндө ачылуу аземи болуп отурат. Ошентип узак мөөнөткө созулган мектептин курулуш иши элди кубанычка бөлөдү. Мен 66 жылы 8 жылдык Фуркат мектебинин биринчи выпускасы болом. Шундан бери биз гаражда окуганбыз. Анан кийин балдар бакчасында бүгүнкү күнгө чейин окуучулар окуп келишти. 58 жыл дегенде биз өз-өзү максатыбызга жетиштик. Заман талабына ылайыктуу жаңырган жаңы парталар, ошондой эле класстык бөлмөлөр бул Масадан айылында орун алган номер 30-чу Фурхат атындагы орто мектепте бүгүн окуучуларга өзүнүн кучагын ачууга даяр турат. Өлкө башчысынын онлайн старт берүүсүнүн натыйжасында ачылган дал ушул мектепте учурда 700 ашуун окуучу билим алат. Долбоор боюнча каралган окуу корпусунда спорттук жана жыйындар залы бар. Ал эми окуу корпусунун эскилиги эбак эле жеткен болчу. Окуу бөлмөлөрү таар болуп, орун жетишсиздиги жаралгандыктан ошол жерде жайгашкан бала бакчаны дагы мектеп катары пайдаланып келишкен. Эми ал күндөр артта калды. Жаңы билим уясы жаңы окуу жылында окуучуларды кабыл алууга даяр. Бизге шарттар, бардык шарттар түзүлдү. Билим сапат көтөрүлүшүнө бизге шарттар болуп, эми бизге толук иштеш гана калды. Биздин мугалимдерге, мугалимдерибиз баардыгы жогорку билимдүү, кадр маселелери деле жетиштүү. Бизге мурда кадрды алып келсең дагы биздин мектептин шартын көрүп туруп, булар 1-2 ай иштегенден кийин башка мугалимдер бул жерде шарт жок экен дегенде өздөрү аргасынан кетип калчулар. Азыркы мектебибиз бүткөнүн көрүп, жаш кадрлар баардыгы биздин мектепке көрүп, суктанып, ушул жерде иштейм деп келжат. Бүгүн Жалал-Абад шаарынын өзүндө эле 2 мектептин ачылышы орун алды. Ачылуу аземине жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана айыл аксакалдары катышты. Кара Кыргыз автономия облусунун түзүлгөндүгүн 100 жылына карата жана Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 33 жылына карата Жалал-Абад шаарына мурда Сузак районунан АТР алкагында өткөн 2 мектеп ачылуу аземи бүгүн болуп өттү онлайн форматында. Негизинен бул мектеп көп жылдардан бери курулуп, мына быйыл курулушу аяктап пайдаланууга берилди. Жаңы окуу жылынын алдында бул мектепте буюрса жакшы татыктуу билим алат деген ишенишчебиз. Негизинен сарптаган акча каражаты 83 миллион 936 сомду түзөт. Жалал-Абад облусунун аймагында бүгүн ачылууга старт берилген соң 6 мектеп, 7 балдар бакчасы жана 3 спорттук залдын ачылыш аземи орун алды. Биз турган бул Масадан айылындагы номер 30-чу Фурхат атындагы мектеп дагы 624 орунга ылайыктуу болуп, бүгүн окуучуларга эшигин ачууга даяр турат. Мунара Жапарова, Чыңгыз Абдыкадыров, Жалал-Абад шаары.